Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 30-июл 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген, шаардын эң тынч, сонун, өнүккөн району болуп эсептелген Анардан сатыла турган эки комнаталуу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул сатылуучу квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Мен турган жер бул Анар микрорайону. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, мына ушул беш кабаттуу домдо жайгашкан. Адреси болсо Анар 8, сериясы болсо 105, туугандар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, жанагы Анарда жайгашкан Арзу ресторанын билесиздер, а? Ошол Арзу ресторанынын жанында Акниет маркет бар. Ошол Акниет маркеттин жанында асфальт көчө бар. Асфальт көчөгө кирип, бул жака 150 метр гана мындай аралап жүрүп келсеңиздер, мына ушул Анар 8 адресинде жайгашкан беш кабаттуу домду көрө аласыздар. Сериясы 105. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири эле экен. Ушундай сатылуучу квартирабыз ушул беш кабаттуу домдун экинчи подъездинде, бешинчи кабатында жайгашкан. Анан мына подъезддерин көрүп атасыздар, таза, кеңири, сонун деген. Чыгып келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартира, сквозной. Азыр колдон келишинче маалымат берем. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер, туугандар. Так, эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 49 квадрат метр. Сквозной, туугандар, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Сериясы 105, жалпы аянты 49 квадрат метр. Квартирага кирип эле солго бурулсаңыздар, мына бул биринчи бөлмөсү. Асты ламинат, дубалдары моющая обой. Мына караңыздар, айнек терезелери пластик, отоплениянын батарейкалары ар бир бөлмөдө бар. Анан, туугандар, условияларына келе турган болсок, баардыгы бар экен: суу, свет, газ, центральный отопление, баардыгы бар. Анан бул сатылуучу квартирабыз бешинчи кабатта жайгашкан. Ээси деле айтып атат, крышасы жабылган, эч кандай суу өтпөйт дейт. Ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Анан квартира ээлери деле бул квартирада 10 жылдай жашаптыр, туугандар. Так, бул ошондо биринчи бөлмөсү. Мына отоплениянын батарейкаларын көрүп атасыздар, чоң отоплениянын батарейкалары орнотулган. Керек болсо, мына трубалары дагы жаңыланган, байкап атасыздарбы, бүт баардыгын жаңылап коюптур. Бул жактан домдун алды көрүнүп калат. Караңыздар, сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Мына бул биринчи бөлмөсү болду. Так, бул жака кирсеңиздер, экинчи бөлмөсү, спальня кыла аласыздар. Асты ламинат. Мына, туугандар, плюс лоджия ачып коюптур кеңири кылып, отоплениянын батарейкалары бар. Документтери дагы так, тех паспорту бар. Анан сатып аткан себеби баарыңыздарга эле кызык болот, туугандар. Ушундай жакшы квартираны эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде азыр ээси айтты, квартирасын чоңойтоюн деп атат экен, туугандар. Ошол себептен гана сатыкка коюп атыптыр. Мына балкону, потолокторун караңыздар, таптаза болуп турат, бүт баардыгы жакшы. Анан мына буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Көп эле буюм тайымдарды калтырабыз деп атат. Сиздерге деле плюс болот, туугандар, келесиздер, жашай бересиздер. Мына шкафчиктери бар экен. Айнек терезелер пластик. Бул жактан болсо домдун арты, караңыздар. Мына жанагы Анардагы жаңы новостройка дом дагы ушул жерден көрүнүп турат экен. Мектеп, бала бакча, мечит, магазин, эмне керек болсо, баардыгы ушул райондо бар. Тынч, сонун, өнүккөн райондордун бири. Сквер, эмне керек болсо, баардыгы жакын эле, туугандар. Мына мага жаккан жери, мына балкону открытый экен. Кийин деп таза абада ушул жерде дагы сүйлөшүп отуруп, домдун алдын карап отурсаңыздар болот. Так, мына квартирага кирип эле солго бурулсаңыздар, бул жагы ваннасы, полу, дубалы кафель. Мына Аристон, күзгү, раковина, баардыгы бар экен, туугандар. Так, бул жагы болсо кухнясы. Мына, туугандар, 105ти билесиздер. Башка серияга салыштырмалуу кухнялары кеңири болот. Мына кухонный эмерек деле жаңы экен, бул деле калат. Газ бар, вытяжка иштейт. Отоплениянын батарейкалары деле кухняда бар. Айнек терезелери пластик, холодильниктин местосы. Мына ушундай, туугандар. Сатып аткан себебин дагы айттым. Так, эми баарыңыздарды кызыктырган ушул сатылуучу квартиранын баасын айтайын. Азыр туруп туруңуздар, мына ажатканасын көргөзүп берип коеюн. Мына, туугандар. Анан квартирага кирип эле эшикти жаап, оңго бурулсаңыздар, мына жагы кладовкасы. Кийин керектүү буюм тайымыңыздарды ушул жака коюп коесуздар. Кладовка деле керек, билесиздер. Так, мына ушундай. Эки бөлмөлүү квартира, сериясы 105, жалпы аянты 49, сквозной, крышалары деле жабылган, ремонту деле жакшы экен. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын, туугандар. Өзүңүздөр деле билесиздер, туугандар, айткан баасында эч ким сатпайт. Келесиздер, ээси менен сүйлөшөсүздөр, соодалашасыздар. 53 000 доллар, плюс жакшы кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Ушундай сонун райондо жайгашкан сатылуучу эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.